Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Ушул 2 жаштагы, туугандар, дончак сатылат экен. Төрт бутак, кашказы менен беш кашка деп коелу. 2 жашта экен өспүрүм. Келиң, шеф, эми бир өзүңүз келтирип, бир маалыматын бериң өспүрүмүңүздүн. Булардын баары энчи тайлар, өспүрүмдөр. Буларды атайын, буну бир досум Россиядан алып келген экен, атайын энчиге алып койгон. Россиядан келиптир да бул анда? Ростовдон келген. Ростовдон. Дончак эле канында бар окшойт. Бул жаныбар алды өтө күчтүү экен, бакубат. Бадыштары жакында эле такалат. Келчи, көкүрөктөрүн көрсөтүп кой. Көкүрөктү карагыла, туугандар. Туяктары дагы жакшы, төрт бутак экен. Моюнунун жоондугун карагыла. Алды жаныбардын өтө күчтүү экен алды, турушу. Мына, силерге деле байкала Мингенге да керек. Жоош. Минилгенби бул? Минилген, өтө эмес да. Өспүрүм экен да, бул жаш нерсе экен, э? Өспүрүм, баары өспүрүм. Жаныбар. Дончагыңыз өзгөчө жакты, жаныбардын алды өтө бакубат экен. Кудай кааласа, бул дагы бир палбанга түшсө, атагы чыккан ат болот. Атактуу аттардан болот, э, буюрса. Кайрычы дагы бир бастыр. Ким алса да ыраазы кылып берем. Жылкыларыңыздычы негизи өтө жакшы карапсыз. Буттары баягы эч бир жеринде кири жок. Жылкынын буттарынан бери. Өзүм мен ошондой адаммын де. Баягы эти дагы жакшы алып турсуз, арык эмес. Жылкыларыңыз жакшы экен аябай. Дончактын баасын канча дейбиз? Буну дагы 3800 коебуз. 3800. Эми азыраак кемин сурагандарга өтүп бересиз да эми. Берем, өтүп берем. Эми ким эле ценасын, магазинде дагы магазин цена койбойт го, эми кичине кичине болот. Коңшу өлкөлөргө өткүзүп бересиз. Любой жагына. Бул жаныбар ама өтө күчтүү ат болгудай. Кабак, каш, баш, көкүрөк жылкыда өтө күчтүү экен, сери жактары. Эй. Бул имгенде үстү да толо болсо керек, э? Толо. Характери аябай жакшы экен, спокойный. Туяктары бир аз өзүп калыптыр, э? Мен семиздигин карабайсың, итти дагы. Жакшы. Молли. Шефтин караганын карагыла, монтип чөптөрүн кыркып, суудан чачып, акурларды дагы мындай келтире жасаптыр. Опилкада турат, опилкада. Аттар опилкада турат. Түйү опилка, э? Бир сийдик болсо, сразу кургатылат. Ар бири отдельный комнатада турат экен да жаныбар. Өтө жакшы каралыптыр, туугандар, өспүрүмдөр. Чөптү майдалап кыркып, Чөптү судан сээп, чаңдатпай, бир жөтөтпөй, таптаза. Бул кишинин жылкы караганы мага, туугандар, аябай жакты да. Карагыла, чөптөн бери суу чаңын кетирип.